Дем берип сүрөп туруңуздар. Булар өзүңүздөрдүн балаңыздар, өзүңүздөрдүн кызыңыздар. Биз, кыргыз, өзүбүздү өзүбүз колдогондо сөзсүз түрдө үйрөнүшүбүз керек. Бүгүн үлгү болуп берели. Анда баштадык. Кутмандуу журтум, бүгүнкү да куттуу күн экен, сүйүнчү. Мына сай-күлүктөр чубалып, азыр салмактуу бүгүн жүгүрчү. Башында Садырбек ырда деп айттың, анткени билесиңер баарыңар, азыр садырлар болот биринчи. Эмиң арыба кыргыз кемеңгер, о жылгындуу жерге үй тиккен, жылкы ичкен жерден суун ичкен. Балдары такыр тайбас, бабалар салган оңгу изден. Мында сөйлөттүүсүңөр баарыңар, сөзгенин күткөн бул бизден. Анда тайбай таптагырдайлы бабадан калган нурду изден. Э кагылам, калкым, аман бол, сыйды берип ыр күткөн. Биринчи мына карачы, чыгып мына жупталдым. Өнөгүм кылып бу жерде өнөрлүү нурай кысталдым. Өзгөчөсү турбайбы өлөңдүң айткан кыздардын. Нурайга азыр түшкөндө сүрдөдүм, жаман кысталдым. Узун элем, өзгөчөң ушаландым, кыскардым. Ансе дагы сен менен канатты күлө учканмын. Өзүңө бүгүн тушталдым, анан кантип өпкөгө сени муштармын. Анткени баркын билет кыргыз эл байыртан бери кыздардын. Баян байке, биякта Нурайым менен чыгардың. Ой. Нурайым менен чыкканда нур жүз чачып жүздөн уландым. Өзүм караң эле бал элем, бирок кабардым, кубардым. Бирок көңүлүм татсам экен дейм мында көркөмдүү сулуу Нурайдын. Биринчи чыккандар кулап калчу эле. Биринчи козу төл башы курмандык экенин салттан биле алдым. Ансе дагы калай калдың, даңырдап турармын. Кулап калгагы чакты, байеке, куралың ырындалуу дароо эле. Анда биз супер финалдын. Эми биринчи деген жакшы экен, биринчи чыксак биз мында баарың журтум угалган. Аман болсун ар качан мында көрөрман менен угарман. Биринчи жайым мен айтсам, биринчиң ушул дүйнөдө кыргыздын империясы куралган. Ырдап ырдап олтурсак, тарыхта көпкө чынында жакшы кептер чыгалган. Биринчи кылып ар дайым кыргыздар гүлүн күн сүрөп чыгалган. Өзгөчө чалынып бара жатканда чаап алакан туралган. Чапсаңар эгер алакан, анда чарчабайм мен да кубангам. Эми өзгөчө ырдап бияктан ырдыдан угалы деймин Нурайдан. Экөөбүз мына бул жакта бололуң ырдан бир албан. Эмиң оң жагымды карайын, отурган экен Нурайым. Далай далай акындын демин алган булайым. Көркөмү сонун жан экен, көргөндөй болдум күнайым. Эгерде калемдей болуп турайын, Нурайым, карасы болсоң сыянын. Бош жери болсо коноюн, бос барчындай уяңын. Деп кептердин биякта демдүүң айтып уяңын. Сендей жакшынакай сулууга жанымды дагы сунамын. Өзүңдө бой ырдап олтурсам, өргө дайым чыгамын. Эң негизгисин айтканда, не десең аны кыламын, сүйүүмдү дагы сунамын деп айтат деп менин ойлобо. Деп айта турган жигитти, Нурайым, качан табасың? Ой, баля. 30да жашың болсо да, сен 18де ганасың. Ойлонттуң чындап абыдан кыргыздын нече баласын. Нурайым, эртерээк чыгып турмушка бирөөнүн түстөсөң болоң аласын, тартсаң болом аласын. Нураке, дагы бир 10 жыл кечиксең, турмушка чыкпай бу бойдон өзүң үйлөнүп элең аласың, эй. Эй, баракелде! Нурайымдын жообун угалы эми баарлап туруп. Жаннаттай жерди жай кылган да, жайытка малын жайдырган. Эй. Арыба Жусуптун эли бүгүн акынга коон салдырган. Ак бата менен көрктөнтүп, таң акындын багын жандырган. Жалган дүйнө турганча да жашасын кыргыз санжырган. Кызматым ай кылам кыйылбай, ай, ушул кыргыз эли үчүн жан курман. Эй, баракелде! Ага теңеп келип күн айга, бирок теңеп салдың субайга. Күйөөсү жок деп дагы эле күйүп быштың Нурайга. Ой, үйлөнүп аласың деп, ой, үшкүрүп тартпаң убайым. Кайыптан дейт никени каралдым, батпаң, муңайба. Балким, буйругу түшпөгөн чыгар бул жылы же бул айга. Анткени тагдырың, ой, ар бир пенденин, ай, агатай таандык экени Кудайга. Тишип агам тиштенет, тил безейбиз биз демек. Коом менен бирге байкайлы, мунун колунан кандай иш келет. Илмейип турган бул агам ийнеден бир аз жоонураактан, ийиктен бир аз ичкерээк. Кыңыр сөз айтсам ойронго, сенин кыйраткан этиң болгондо да, сенден кылат элем шишкебек. Анда муз эритсин ыргагың, муңканып, ой, элген ырдагын, ай, ошол муруту бар, эй, искелет. Кана эми жооп бер, шишкебек. Ой, муруту бар скелет деп бу кыз тийишип өттү бизге көп. Жомоктон көп көп укканбыз: эт кылып адам этин, аш кылып адам этинен жез кемпири жасаган эле шишкебек. Бирок жез кемпирге сиңди деп мен тийишким келбейт сизге көп. Ал эми Нурайдай болгон асылдың скелет бала бияктан скелет болбой искемек. Систей болгон сулууга сезимди берсек биз белек. Эми бирок ушундай сулуу кыздарга ойду айтсак, көөнгө күч келет. Сага арналып турсун ыр менен анда Садырбектен бүт белек. Бул скелеттин айтып калыптыр, бүгүн бул сөзсүз скелетти түш көрөт. Ой, Нурай, көп көп китеп окусаң, тарыхтын баркын билесиң. Караңгыда калганда жарыктын баркын билесиң. Айыпсыз болсоң эгердең, айыптын баркын билесиң. Тийише бербең арык деп күйөөгө тийген кезиңде, Нурайкаң, арыктын баркын билесиң, эй. Эми Нурайым менен Нурайым, сенин нурдуу деп айттың чырайым. Мени таптап, ушундай мыкты жигит кылып жатпайбың үйүмдөн асыл жубайым. Сага да берсин мага окшош бир жигитти кудайым. Тамактың аз, иче алган таасын жигит сурайын. Элди жебей эл деген акын жигит сурайын. Касым менен Жусуптай асыл жигит сурайын. Ар дайым айтканың кабыл болсо экен, акый айдай сулууң ылайым. Эми ырдай берип олтурсак, ырдын да чыгат нечени. Агылсын анда бияктан арбын сөздүн шекери. Тамашалап, ыр айтып, кичинең азилдешели. Э, Нурайым, Нурайым, сен сулуусуң, аксың аймактын, сускан лагың каймактын. Нурай кандай дегенде, мен башын көргөсөм дайым бармактын. Бирок толук жигитти жакшы көрөсүң. Тоголок жигитке сен тийсең, экөөңөр бирге кошулуп, тоголонуп эле калмаксың. Айланайын жарыгым, тамагым бир аз ооруду, менин ал жакта болдуң айыбым. Бирок элиме ырдап беремин. Эң ачса да мейли карыным. Аруак сиздер деп ырдап жүрсө экен мендей болгон садырым. Нурай, мага колдоо кылчы бир аз, сен берип салмагыңдын жарымын. Эми тийише бербей бугузга, мен тигирдайын улутка. Бүгүн таазимди кылып биз келдик атабыз Абдрахманов Жусупка. Ар качан пайдасы тийген казакка, пайда паанасы тийген кыргызга. Жусуптай болгон атанын жумушу бизге бир нуска. Айта берсек ырларды, жеткиребиз сузунга. Ырдап турсун ар дайым уулуң менен кызың да. Улутту багар эр таап, улутум кыргыз, кысылба. Жусуптай болгон насылдын жүздөгөнүн учурда. Анткени Жусуп жазган күндөлүк, анда жумуш бар экен дүйнөлүк. Эй, цитаталарын көп окуп, Сталин эл башкарган үйрөнүп деп ырдап турсак, биякта көп эле кетет турбайбы. Тамагың бир аз окуса, ооруса, ооз кургап, үн керип. Эми кечке эле ырдай бербейин, кезекти сага берейин, олтурбастан сүйрөлүп десем, сулууну мында көтөрүп бакем келе жатпайбы. Суу сатпай биздей жаштайды жана эле мында байекем алып келсе болмок нак чайды деп ырдабай, бияктан анда Нурайымдай сулууга кезекти берип таштайлы. Байекем качан бүтөт деп, бул дагы тартпасын такыр нак кайга. Сен дагы атабызды даңктап өт, ошоң атабызды мактайлы. Кармабага келесиң улуу өнөрдүн туткасын. Ушул айткан сөзүңдүн үйүңдү аялыңыз укпасын. Бүлөңүз бар, агатай, бул чек арадан чыкпасын. Мындагы каранын жаны жини келгенче, үйдөгү сарыңдын жаның, эй, чыкпасын. Журт үчүн жоого баш койгон Жусуптар өлгөн жаш бойдон. Калк үчүн жоого баш койгон да Касымдар өлгөн жаш бойдон. Намысын аңаларыңда найза бою сап болгон. Көк жалдарың атылса, кыргызым, көзүңө мончок жаш толгон. Казан ак кенен чабылбай, кабаттап кепин жамынбай, каңтарылган заводдо да карегине жаш толгон. Кылыч заводдо жатса да, кыргызгаң ошол кылганы да кыйрабас ошол ак коргон. Мүрт кете бердиң асылдарда мүштөкчөн зулум анткордон. Анысың аз келгенсип, эл душмандын уулу деп, эл душмандын кызы деп, бүлөсүнө бир далайда бүлүк болгон чак болгон. Эсил кайран берендер, элим деп кеткен эрендер, кадамыбыз тайбасын силер кан менен салган, эй, ак жолду. Эй, баракелде, жакшы сап болду. Нурай күйөөгө качан кетет деп, дагы эле күйүп быштың убайым. Тагдыр жазса, кетемин да, тартпагын такыр убайым. Сен ойбойдо кызга тийишпе, мен жолуңдун арын улайын. Үйгө барган кезиңде үйүңө киргизбей койбосун сенин, эй, жубайың. Айып этпең, агайын, үнү чыкпай атат деп үмүттүү мендей баланын. Тамагым ооруп турса да, оорубасын жамагым. Айтып өттүң, Нурайым, асыл кептин далайын, абыдан созуу бабанын кызматын айтты. Биякта Касым Жусуп бабанын эстетип өттү баарыңа Эшен Аалы каранын. Эченин алган кыргыз эл ошондой эскилерден даананын. Эмиң ырдап ырдап айтасың, үйүңө киргизбейт деп аялың. Киргизет мени чынында, жан дүйнөсүн жакшы деп билгизет мага чынында. Жубай деген жакшы экен баркташа турган кылымга. Эми жубайымдың айтпайын, журтумду бүгүн даңктайын. Баарыңа келип турганда бал кепти кантип чачпайын? Алдыңа чыгып ырдасын акындан далай жаштайын. Эми булар качан бүтөт деп, сахнадан качан түшөт деп, артта күттү далай акын даптайын. Ырдың айтса, чынында ыраак учкан буудайык, мындан ыргамдап келди жумайып. Кубат турат дагы бар, кутмандууң элге кубанып. Кутман Нурсултан дагы бар куру чыгарып. Ал эми изатта чыгат бул жаккан ис көргөзбөй калтарда, ис көргөзбөс калтардай түс түс басып чубалып. Аларга кезек берелиң анда, биз мындан жылалып. А бирок Нурайымдын багына эң арык акын түштү деп, тамагы бир аз ооруган айып акын түштү деп, атаандашы начар деп айтпай калды күчтүү деп. Элим такыр таарынба, чалынат экен күлүк да чарчап калган маалында. Силерге ар дайым ырдап берүүгө ырлар көп менин жадымда. Анткени үлгүнүң алган улуудан окшосуп Жусуп Касымга ар дайым элге берип асылба. Баш ийип келген балабыз бабадан калган акылга таазимди дайым кылабыз Төрөгулдай асылга. Ар качан алакан чаап тургула күлүктү чапкандай камчы такымга. Ал эми ырдай берсек, ыр бүтпөйт, муну менен күн бүтпөйт. Эп бали чап деп сүрөсө, канды калкым кантип дүргүтпөйт? Ар качан ушундай жакшылыктын жүзүндө көрүшкөндөрдөн бололу, такалып калбай эч качан төгүшкөндөн бололу. Бүгүн Нурайды финалга койгун чыгарып, бул ырдады чындап жогору. Ой, баракелде, сиз бир кайрып берип жыйынтыктаңыз, а. Бул окшошмун дейби Касымга, ага карап ырдаң алдыңды. Эгиңе мурут чыкса эле, сен Касым боло калдыңбы? Анан ошол басылган сенин китепке. Бабамдан өтүп жаздыңбы? Тикендүү талаң аралап, таманың жоруп, тилинип, дадаңгыр жолду салдыңбы? Анан бул чыныгы журналистмин дейт, чыркыратып жалганды да чындыктың айтаң алдыңбы? Же өз көйгөйүм жетет деп, өңгөктөп үйдө калдыңбы? Канчаң окшошпогун касымга, мен кайрый албайм ал жылды. Кайрылып кайра келсечи, кайрадан, ой, кудай берсечи, ай, калкым Касымдай баатыр, эй, алгырды. Эй, баракелде, чоң рахмат, Садыкай. Сөзүмдүн болсун этеги, эзилише бербей экөөбүз эми артка кетели. Айтышып турган күнүбүз, аталар билсең кечеги, аталар билсең, Садырбек себепчиң атылып кеткен кечеги. Кан менен о келген азаттык, ай, калкым кадырына жетели. Эй, баракелде, баарыбыз тең кадырына жетели. Чоң рахмат, ыраазычылык. Жусуп Касып алп бабам, журтубуз дайым даңктаган, алар жолборустун күркүрү, улутубуздун түркүгү. Бүгүн начар чыгып калыптыр Садырбектин үн түрү, келтирип кеттиң окшойбу кечке ырдап күлкүнү. Ал эми Касымдай болгон асылдын кадырына жетпесем, калкым колдо болуп турса, калкиш кылыш кеп бекен? Ата журтка кызмат кыламын, Касымдай атылып эле кетпесем. Ай, баракелде, аман болуңуздар, кудай сактасын.